Ош облусунун жана Ош шаарынын аймагындагы медицина кызматкерлерине 19-октябрь социалдык коргоо жана профсоюздар күнүнө карата спорттук иш-чара уюштурулду. Спорттук иш-чара аялдар арасында волейбол, эркектер арасында футбол боюнча мелдеш өткөрүлдү. Ден соолук спорт дүйнөнүн элчиси дейт. Ушул шылтоо менен медицина кызматкерлери дагы жумуштан бир күнгө арылып, ушул спорт менен алектенип, бири бири менен жакындан таанышып дегендей. Эми оюн башталса, оюндун жыйынтыгын кийин, оюндан кийин көрөсүздөр. Ну, буйруса биринчи место алганга аракет кылабыз. Биз Ош областык бириккен ооруканасынан келдик. Бул жерде ар кайсы бөлүмдөрдөн келген жалаң врачтар. Былтыр башталды окшойт по-моему. Ошондон бери жакшы болмок, тез-тез ушундай өтүп турса, бизди баягы ынтымакты бириктирип, бири бирибиз менен карым катнаштарды бириктирип, ошо спорт жаатында ден соолукту пышыктап дегендей. Спартакиада иш-чарасына Ош областынан жана шаардын бардык аймактарынан келген медицина кызматкерлери катышты. Бул медицина кызматкерлери арасында азыр 30 команда катышып отурат. Азыр биздин ошо волейбол жана футбол боюнча 30 команда катышып отурат. Биз Ош шаар жана Ош областы боюнча медицина кызматкерлеринин ден соолугун чыңдоо боюнча санаторий, Жалал Абад курортторуна путевкалар бертабыз, Мамакеевтерге путевкалар бертабыз. Көптөгөн кызматкерлерди укуктарын коргоп, ушул сот ишинде биз тараптарга чечилип, көптөгөн иштер жүрүп жатат. Бул спартакиада иш-чарасы 3-4 жылдан бери токтотулуп, акыркы убактары уюштурулбай калган. Ошол себептен быйыл медицина тармагынын профсоюздар комитети инициатива көтөрүп, бул иш-чараны уюштурушууда. Быйылкы жылдын эсебинен 4-чү жолу өтүп, официалдуу түрдө 2-чү жолу кубок ойнотулду. Бүгүн саламаттык сактоо кесиптик бирлигинин спартакиадасынын катышуу аземине катышып турабыз. Ошон үчүн бул нерсе аябай жакшы. Биздин баштапкы уюмдар, Кыргызстан кесиптик бирликтердин федерациясынын алдындагы биздин баштапкы уюмдар көп жетишкендиктерге жетишип турат. Биздин азыр биякта саламаттык сактоо кесиптик бирлигинин төрагасы ушул иш-чараны уюштуруп, ар бир адамдын ден соолугун чыңдоо жаатында чоң иштерди алып барып жатат. Андан тышкары биздин Кыргызстан кесиптик бирликтер федерациясында көптөгөн жаңылануу иштер болуп жатат. Ар бир баштапкы уюм менен биз тыгыз байланышта болуп, чоң иш-чараларды жүргүзүп турган кезибиз. Мындан сырткары медицина кызматкерлерине профсоюздар комитети тарабынан эс алууга жолдомолор, санаторияларга сертификаттар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө ар кандай жардамдар берилип келет. Ортосунда бул дагы жакшы бир үй бүлөгө деп эсептеймин. Ошол эле учурда медицина кызматкерлеринин ден соолугун чыңдоо максатында ар кандай путевкалар уюштурулат. Мына Кыргызстанда жайгашкан санаторияларга, бирликтерге. Мына өзүңүздөр билесиздер, быйыл 2024 жылда Ош облусунда көптөгөн селдер болду. Ушул селди дагы жабып калган медицина кызматкерлери ичинде да болду. Ушуларга дагы мына профсоюз комитет жагынан өтө чоң жардамдар көрсөтүлдү. Медицина кызматкерлеринин спорттук иш-чарасынын жеңүүчүлөрүнө жана мыкты оюнчуларга ардак грамоталар, ошондой эле медалдар, 1-2, 3-чү орунга акчалай сыйлыктар тапшырылды.